Киевский Бейшеналиева көчөнүн кесилишинен бир бөлмөлүү квартира сатылат. Беш Сарынын бет маңдайында жайгашкан. Жакшы жери, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Отопление, газ центральный. Туугандар, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу квартира Бейшеналиева 33-даректе жайгашкан, Бейшеналиева Киевский көчөнүн кесилишинде. Бул тарадан Чүй Бейшеналиевине кирсеңиздер деле болот, дарбазадан киресиздер. Бул жакта машина койгонго парковкасы и бул биринчи подъезд катардагы. Андан кийинки экинчи подъездден кирсеңиздер, үчүнчү этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Андан ары квартира үчүнчү этажда жайгашкан. Бул негизи кирүүчү эшиги. Бир бөлмөлүү квартира, туугандар, 31-ге 3 квадрат метр, 31-ге 3 квадрат метр, туугандар. Кире бериш прихожкасы, мынакей. Анан бул жакта ванна, душ, унитаз, мынакей, вентиляциясы орнотулган. Жакшы жери, отопление центральный, природный газ бар. Мынакей, бул жакта ушундай бир бөлмөсү, түштүк тараптан терезе жана мындай балкон. Балкондо мынакей, туугандар, Бейшеналиева Киевский көчөнүн кесилиши. Бул жакта жана көпчүлүгүңүздөр эле көргөн банктар көрүнүп эле турат. Анан дагы бир жакшы жери, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, ортомчу жок. Бияк кухня, кухонный мебелдери мынакей. И кухнядан дагы түштүк тарабынан терезе орнотулган. Документи, техпаспорту, керек документтердин баары бар экен. Мебелдин баары эле калат, бир эле могу диван кетет экен, калган мебелдин баары эле калат экен, туугандар. Анан Ош базары, Беш Сары, Берекет Гранд, бул жагы Молодая гвардия, юридический академиялар, ушулар баары эле жакын эле аралыкта болуп калат. Мектеп, могу жерде бала бакчалар. Так, баасы болсо 50 000 доллар. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0779 33 36 88, 0779 33 36 88. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.